Кадырлуу көрөрмандар, мен Муктай Арсанбек бүгүн Санжар Калматайдын акыркы кабарлар канал аркылуу бир жария берүүгө мүмкүнчүлүк алдым. Муну үчүн Аллах Субханаху ва Таалага чексиз мактоолор болсун жана сиздерге рахмат. Демек, урматтуу көрөрмандар, сиздерге чыгып атканымдын себеби 24-25, 26 сентябрь күндөрү айтылуу Ордолуу Ош шаарында Ийгилик Академиясы менин семинарларымды уюштуруп жатат. Көптөн бери Ошко барабыз деген ошо бир тилегибиз бар эле, арзуубуз бар эле. Аллах насип эткен экен ушул күндөргө туш келип отурат. Иншааллах 24-25-26 сентябрларда биз Оштун Шанхай Сити деген белгилүү өтө заманбап жайлуу мейманканаларынын конференц залында өтөбүз. 24 сентябрь күнү өзгөрүү семинарын өтөбүз. Бул биздин Ийгилик Академиясындагы эң белгилүү жана эң күчтүү семинарлардын бири. Жашоо, жашоо маңызы, жашоодо максаттар, биз максатты кантип коебуз, бактылуулук деги эле кантип өзгөрсө болот. Аябай күчтүү формаларды камтыган семинарыбыз. Буга келгендер бизди жалган айттырбайт. Экинчиси 25 сентябрь күнү кантип бизнес баштайм? Нөлдөн тыйын жок. Бизнес баштоонун эң күчтүү усулдары бир 7-8 сааттык семинарыбыз бар. Бул азыркы күндө Бишкекте өтө популярдуу болуп аткан семинарлардын бири. Контенти өтө жөнөкөй кыргыз тилинде, жалпак тилде ушу биздин менталитетин эске алган контент болуп чыкты. Алхамдулилла. Жана үчүнчүсү эрди катын маселеси 26 сентябрь күнү. Бул үй бүлөнүн азыркы акыбалы, Куран сүннөттөгү түшүндүрүлүшү жана бактылуу үй бүлө болуу үчүн эмнелерди кылуу бүгүнкү күндө абзел жана зарыл. Жөн гана айтылган эмес, мунун конкреттүү инструменттери, конкреттүү мындай бир усулдары, ыкмалары камтылган семинар. Демек, үчөөсүндө тең бул жөн эле лекция же болбосо бир теориялык билим эмес. Практикалык инструменттерин колдонсо боло турган жана колдонсо реалдуу натыйжа бере турган үч семинарды Ошко алып баратабыз. 24-25, 26 сентябрь күндөрү саат 10:00 башталат. Ага чейин бизге мынагу телефондорго чалып катталыңыздар. Телефондоруңуздарды калтырыңыздар, билеттер аябай чектелүү деп атат уюштуруучулар. Ким үлгүрбөй калган болсо, анда 24-25, 26 сентябрь күндөрү келип Шанхай Ситиден орун эгер калган болсо, киресиздер иншааллах. Билеттер өтө арзан. Негизи биздин ушул Оштук туугандарыбызга, Оштуктарга, Оштун конокторуна, Ош элине ушул семинарлардан бир пайда калсын деп баратабыз. Анда Санжар Калматайга да эгер мүмкүнчүлүк болсо келиңиздер чакырабыз жана сиздердин каналдын көрөрмандарын ушул жария менен күтөбүз. Рахмат.